Ош шаарынын Масалиев көчөсүндөгү кудуктан аял кишинин сөөгү табылды. Калаанын Ички иштер башкармалыгынын Ак Бура милиция бөлүмүнө жансыз дене тууралуу маалымат кабарланган. Ыкчам топ көрсөтүлгөн дарекке барганда, болжол менен каза болгонуна 3 айдан ашуун убакыт болгон жансыз денени тапкан. Дене көп туруп калгандыктан, чирип, үстүндөгү көк кемселе, мойнундагы шурусу гана калган. Маркумдун өздүгүн тактоого мүмкүнчүлүк болбой жатканы айтылды. Ал эми жылуулук өтүүчү кудуктун жанында сел саяктар байырлоочу жай бар. Кечээ күнү Ош шаардык Ички иштер башкармалыгынын Ак Бура милиция бөлүмүнө Ош шаарындагы Масалиев проспектисинин 88-үйүнүн арка жагында белгисиз аялдын денеси жатканы тууралуу маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге барган ыкчам иликтөө тобу чындыгында эле ал жерде кеминде 3 айдан жогору убакытта жатып калган дене башы аба ырайынын оор шарттарынын таасиринен улам таанылбай калган аял затына таандык жансыз денени табышкан. Бүгүнкү күндө ал аялдын өздүгү аныктала элек. Аялдын үстүндөгү кийимдери калган, денелери чирий баштагандыгы көрүнүп турат. Аялдын үстүндө көк түстөгү кемсел болгон. Бүгүнкү күндө ал аялдын өздүгү аныктала элек.